Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу устазалар, сиздер менен кайрадан ошол столдун үстүндө бир маанилүү теманы талкуулоонун үстүндө отурабыз. Сиздер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Бүгүнкү биздин темабыз зордук зомбулукту алдын алуу темасы. Баарыңыздар байкагандай, баарыңыздар көргөндөй, акыркы күндөрү өлкөбүздө ушу зордукка туруштук берүү темасынын алкагында ар кандай лозунгдун, ар кандай мындай бир сөздөрдүн астында, хэштегтердин астында акциялар жүрүп жатат. Аны менен бирге эле ошо диний жамаатында дагы ушул теманын алкагында диний жамаатында кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Мисалы үчүн мусулман лидер айымдары катары сиздер кандай иштерди аткарып жатасыздар ушул теманын алкагында? Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Эми биз ушул зордук зомбулук боюнча айта кетсем, биз ошол мутакалим коом уюштурган, азыр билесиздер, Жамал Фронтбек кызы уюштурган зордук зомбулукка каршыбыз, же болбосо зордук зомбулук бул караңгылык деген темасында 30 күн бою түз эфирлер болуп жатат. Аны биздин баракчабызга кирип, биздин баракчаларга атталып кирсеңиздер болот. Ар түрдүү эксперттер өздөрүнүн ойлору менен бөлүшүп, өздөрүнүн бир методдору менен бөлүшүп, кандай зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча кандай кылсак болот, деги эле зордук зомбулукту кантип токтотсок болот. Азыр деги эле бир аялдарга эле эмес, жаш балдарга да зордук зомбулук жүрүп атат. Андан да сырткары кары картаңдарга дагы, карып калган алсыздарга да зордук зомбулук жүрүп атат. Ошол темасында, ошол теманын алкагында азыр 30 күн бою түз эфирлер болуп атат. Ошонун арасында мен өзүмкүн айта кетсем, мен өзүм дагы ошол түз эфирге чыгып, өзүмдүн баягы шарияттагы зордук зомбулук, диндеги кандай көз карашта ошо зордук зомбулук боюнча, ошол боюнча өзүмдүн оюмду, өзүмдүн пикирим менен бөлүштүм. Жана ошондой эле бул биздин эле негизи эле биздин динде бул зордук зомбулукка негизи катуу тыюу салынган да. Аллах Таала өзү Куранда айтып атпайбы? Зулумдукту мен негизи өзүмө арам кылдым, ошондой эле мен силерге дагы зулумдукту арам кылдым дегендей, бул бирөөгө зулумдук кылуу бул шариятта эң катуу тыюу салынганда. Дагы бир нерсе белгилей кетсем, негизи бул зордук зомбулукка баягы эч ким мындай эме кылбаганы менен, негизги ислам келгенде зордук зомбулук, бул аялдарга болгон зордук зомбулук тыйылганда биринчи ушул көтөрүп чыккан биздин пайгамбарыбыз болгон зордук зомбулукту тыйган. Билесиздер, тарыхта деле окуп көрсөңүздөр, тарыхта деле барактап карап көрсөңүздөр болот. Араб мамлекетинде бир баягы адам затынын тарыхында болбогон окуяларды кылганда, өзүнүн канынан, өзүнүн жанынан жаралган балдарды өзгөчө кыз төрөлүп калса, ошолорду төрөлөй коюп турган. Ошон үчүн биздин пайгамбарыбыз бул биринчи исламда биринчи жолу аялдарга зомбулукту катуу тыюу салган биздин ислам дининде болгон да. Мен ушуну катуу белгилеп кетмекчимин да. Анткени көп эле буяк тыюп атат, же тияк тыюп атат, же бул уюм мынтип атат дегенден алысмын. Негизи биздин динде зордук зомбулукка өтө каршы, өзгөчө аялдарга, балдарга, деги эле алсыздарга, заиф адамдарга зордук зомбулук көрсөтүү өтө кыйын. Каршы. Анан ошого байланыштуу биздин эмебиз дейбизби, биздин каада салтыбыз дейбизби, же биздин салтыбыз уланып келатабыз дейбизби, ошого караштуу биздин деле азыркы күнүбүздө зордук зомбулук ошол боюнча уланып келатат. Өзгөчө аялдарга, кары картаңдарга, балдарга өтө катуу дагы эле болсо уланып кетет. Ушунун тегерегинде азыр бизде түз эфирлер жүрүп жатат. Ошону мындай азыркы көрүп аткан көрүүчүлөргө айтмакчымын, ошолордон пайдаланып көрүп, өзүңүздөрдүн зордук зомбулук көрбөш үчүн эмне кылышыңыздар керек экен, азыр эксперттин баары айтып берип атат. Ошолордон угуп, ошолордун бир эмелерин, кеп кеңештерин алсаңыздар болот. Чоң рахмат, абдан чоң иштерди аткарып жатыпсыздар. Ал эми мен угайын билейин дедим эле, ошо дин жаатында зордук зомбулукка кандай, зордук зомбулук тууралуу эмне деп айтылган? Assalamu alaikum. Эң негизгиси аяти карималарда, өзгөчө Ниса сүрөсүндө
ар-риджалу каввамина деп турат. Ошол жерде аятты толук айтпаган кезде дагы эркектер аялдардын үстүнө күчтүү. Бул деген күчтүү деген максатта бул уруп согуштун эмес, коргоодун максатта айтылып атат аят. Албетте ар бир эркек аялды коргоочу, карындашы болсун, эжеси болсун, кызы болсун, апасы болсун, ошонун коргоочусу. Ал эми аяттын ичинде кире берсек, аятта көптөгөн аяттар бар. Ар бир адамдын укугусу корголгон. Бирок эң негизгиси биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын акыркы коштошуу хутбасындагы негизги эмнелер, ар бир адамдын өз акысы бар. Ал акысы корголунган Аллах Тааланын алдында. Ошол акыңарды эртең кыяматта төлөйсүңөр, бересиңер. Ошондой эле кол астыңдагыларга жооп бересиңер. Бул кул астыңар десе, кул деп элестетебиз. Кулдан сырткары бул эне, бул эже, бул аял. Ошолордун акысын эркектердин мойнуна жазган. Акы дегенде кандай түшүнөбүз? Сөзсүз эле аны үйлөнүп, ага үйлөнүп нике кыйып эмес. Анын душмандан коргоп, көздөн коргоп, курсактын тойгозуп, акысына кирбей, ошолор боюнча хутбанын акыркысында алдыңарда кол астыңар дегенде кул деп эле ойлобой, ушул аял деп түшүнсөк болот. Аялдарды ошол эркектер коргосун. Жана ошондой эле ар бир бала, ар бир ата өзүнүн акысы бар. Баланын алдында дагы, атанын алдында дагы. Даже шарият ушунчалык айткан мирас бөлүү боюнча да. Ошо даже кошунанын акысын айтып атканда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул кошуна дагы менин ошо мирасымдан алып калабы деп дагы ойлогон. Ушунча карасаңыз, кишинин акысы, ал динде болобу, динсиз болобу, анын дагы кошуналык акысы бар жөнүндө айткан. Акыркы хутбасы эле бизге негиз, иншалла, мына пайгамбардын өмүр баяны деген китептерди окуп аткан болсоңуздар, коштошуу хутбасында түшүндүрүп кеткен кезде да, кетпеген кезде баардыгында дайым кыргыз китептерде которулган. Мына бир 20 жыл мурда недоступно было дегендей кыргызча. Азыр эми альхамдулилла ар бир алымдарыбыз ошол пайгамбар өмүр баян которуп чыгарып жатат. Ошону алып окуп, биз акыбыз кимде экен, кимдин акысы бар, кимдин акысы жок экенин билсек болот деп. Динде да жакшы айтылыптыр. Рахмат. Ошол менен бирге эле мен айта кетет элем, Мутакалим коомундагы 25 ноябрдан тартып зомбулукка каршы турабыз хаштегинин алдында ар кандай акцияларды жүргүзүүдө, ал түз эфир, кандайдыр бир посттор, кандайдыр бир видеолор болушу мүмкүн. Сиздер да ошого активдүү катышып, бизди колдоп коюңуздарды суранабыз. Чоң рахмат, сиздерге дагы абдан пайдалуу, баалуу маалыматтар болду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.